Бишкек жылуулук электр борборунун айланасындагы маселе боюнча улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө абагында отурган улуттук энергия холдингтин мурдагы башчысы Айбек Калиевдин адвокаты жогорку сотко арыз жолдойт. Адвокат 1-май райондук жана Бишкек шаардык сотунун Калиевди бөгөт чарасын камакка алуу боюнча чечими туура эмес деп, жогорку соттон бул чечимди четке кагууну өтүнүүдө. Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында улуттук энергия холдинг компаниясынын мурдагы жетекчиси Айбек Калиев шектүү катары 18-апрелде кармалган. Ал улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин убактылуу кармоочу жайында отурат. Эскерте кетсек, быйыл 26-январда Бишкек жылуулук электр борборунда авария болуп, -20 градустан ашкан катуу суукта шаар тургундарына 5 күн бою жылуулук берилбей калган. Бул окуя жарым жыл мурун модернизацияланган ишканага карата сынды күчөтүп, Кытай берген 386 миллион доллардын максаттуу сарпталгандыгы суроо жараткан. Башкы прокуратура коррупция беренеси боюнча иш козгоп, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тергөө баштаган болчу.